Дәүрүрет кутмандуу таңыңыздар менен, урматтуу телегөрүүчүлөр, сиздер менен кайрадан Google Tree экранда амандашып жаткандыгыбызга өтө кубанычтабыз. Ар бир таңда эле сиздерге дегиле ден соолукка туура кам көрүп, кеңеш берүүнү көздөгөн бул дарыгерлер бурчу. Аны менен мен Махабат Таанбек болмокчумун. Бүгүн бизде конокто дегиле адамда бардык нерсе жакшы болуш керек эмеспи? Анын ойлонуусу, кийими, жан дүйнөсү, жада калса гүлүүсү дагы. Мына ошол гүлүүбүздү жакшы кылып турган бул тиштер. Бүгүн ошол тиштер боюнча сөз кылмакчыбыз. Бүгүн бизде конокто Куанычбек мырза, кечиресиз. Кош келипсиз, кандай келип алдыңыз? Салам алейкум. Жакшы, Кудайга шүгүр. Өзүбүздү кыскача тааныштыра кетсек, атыбыз Куанычбек, жашыбыз 30. Бул тиш жаатында 9 жылдан ашып калды иштеп атканыбызга. Анан эгер суроолор болсо, узатсаңыздар. Сонун, келиңиз анда эң алгач эле сөз башынан болсун. Деги эле бул жаатка кантип келип калгансыз? Балким үй бүлөдө ушул жаатта эмгектенгендер барбы? Негизи айтат эмеспи, алма сабагынан алыс түшпөйт деп, э? Үй бүлөдө бул жаатта эмгектенгендер барбы? Же болбосо өзүңүздүн кызыгыңыз менен келип калгансызбы? Көбүнчө өзүмдүн кызыгым жана үй бүлөдө өзүмдүн апам убагында баягы медик болгусу келишкен. Анан кийин ошо боло албай калгандыктан балдарынан көргүсү келет экен да бардык адамдар. Анан ошону үчүн бизди академияга тапшырганга чечим кылган экен, медакадемияга. Өзүмдүн карындашым дагы медакадемияга тапшырып, ошол жашында жетпегенинде ошо балдарынан көргүсү келген окшойт да. Анан өзүмдүн дагы шыктануум, кызыгым бар болчу, тиш доктор болом деп. Жаш кезден бери кулакка айта бергендиктен баягы өзүмдүн дагы тартылуум бар экен да. Эң сонун. Анан бүгүнкү биздин темабыз имплантация боюнча болгон турат. Ошол боюнча бир маалымат берип өтсөңүз, имплантация деген эмне, тарыхы боюнча? Кыскача тарыхка таянсак, 56 жылы шведтик изилдөөчү биолог өзү Бренемарк деген коёндун сөөгүнүн кайра өсүшүн изилдеп атып эле ал жерден атайын камера салат. Камерасы трубка бекип калат дагы, ошол жерден баягы титандын сөөкү бекишин изилдеп чыгат дагы, жана кийин көптөгөн жаныбарларга изилдөөлөрдү колдонуп, анан 60 жылдын аяктарында адамдарга колдонуп көрүүчү болот дагы. Анан өзүнүн досу болгон болот, Ларсен деген. Ал досунун ошо тиши жок, өмүр бою кыйналган экен да, протез мененчи, кийме протез, кыргызча кеп тиш деп коет да. Ошол протезден кыйналган себептен ага ошо имплант коюуну чечишкен экен да. 4 имплант коюп, үстүнө тиштерди жасашып, ошондон кийин анан ошо тишке имплант коюу башталып кеткен экен 60 жылдардан кийинчи. Ал киши ошол 2006 жылы кайтыш болгон, Ларсен. Ошол жылга чейин баягы импланттан жасалган тиштерди ошол жылга чейин кийген экен да. Кыскача тарыхы ушундай да, келип чыгышы баягы титандан, анан ошол случайно мындай айтканда баягы күтпөгөн жерден келип калган да. Бирок негизи имплантты титанды ортопедияда, башка медицинада да колдонушкан мурунчу, бирок именно ошол тишке колдонуу 60 жылдардан кийин да. Эң сонун. Анан деги эле бул сиздердин клиникада имплантацияны кантип жасайт, мына ошол жөнүндө айтып берсеңиз. Бизде имплантация уже көп жылдан бери кылынып келет Кыргызстанда, жана көптөгөн клиникаларда бар. Бизде өзү имплантолог менмин. Имплантация өзү өтө деле оор жана мындай кыйын, катуу болгону менен жеңил эле процедура да. Анткени бул жерде местный эле, мындай айтканда орунду эле анестезия сайылат дагы, баягы тиш дарылып аткандай эле болот да. Көптөрү баягы корккондон келбей жүрө беришет, баягы кыйналып кеп тишти кийип жүрө берет да, мындайча айтканда протезди, че протезди кийип жүрө берет. Тиштери бузулса дагы баягы коркуп келбейт да. Азыркы учурда медицина астыга өнүгүп, жакшы обезболивающийлер бар. Мурда Советтер Союзунда баягы навокаин, лидокаиндерди сайып, анан баягы тиштерин жулганда адамдар коркуп калышкан экен да. Азыркы учурда андай эмес. Азыркы учурда күчтүү-күчтүү дарылар бар, анестетиктер бар, аларды сайганда адам так эчтеке сезет. Ошон үчүн бул нерседен коркпош керек, жөн эле келиш керек да. Эң сонун. Анан негизи канча убакытта ушул тиш боюнча дарыгерлерге кайрылып туруш керек? Негизи дүйнөлүк стандарт бар. Дүйнөлүк стандартта 6 ай сайын келип көрүнүп турушу керек да. Анткени баягы имплантка жеткизбей башында эле эгер кичине эле кариес түшсө, кичине эле налет болуп атса, ошону убагында тазалап тура турган болсо
Анда демек кийин имплантка чейин жетип, тишти жулууганга чейин жетпейт да. Батышта, батыштагы медицинада кандай десе, профилактикага көбүрөөк орун жасашат да, көбүрөөк басым жасашат. Профилактика дегенде эстетическая стоматология деп коет, баягы тазалаганды обязательно кылып турушат. Алар тазалап, турат, тишке кам көрүнүү жакшы кылышат да. Ошон үчүн аларга мындай дарылоо имплант дегенди көп талап болбойт экен да. Эстетическая стоматологиясы ошо астыга өнүгүп кеткен да. Биз дагы балким ошого жетишибиз керек. Эмнегедир десе, бизде баягы тиштер жулунуп, уже кеч болуп калганда келет да. Кеч болуп уже тишти жулуш керек болуп калат, тиши сынып түйүнөн түшүп калмайынча же ооруп шишип кетмейинче келбейт да. Бул туура эмес. Алдыга өнүгүшүбүз керек, өсүшүбүз керек. Уагында эле каратып, жарым жыл сайын, жок дегенде бир жыл сайын келиш керек да. Ошол өзүмдүн советимди айтмакчымын да. Эң сонун, анан негизи эле тишти эртең менен анан кечинде эки маал жууш керек экенин баарыбыз эле билебиз. Ошол тамактан кийин жууш керекпи же болбосо тамакка чейин тиш жууган туурабы? Жакшы суроо. Көптөрү эртең менен жууп көнүп алышкан экен да. Негизи эң туурасы кечинде жууш керек. Кечиндеги эң мындай маанилүү балдарга дагы ошентип кечинде үйрөтүш керек. Анткени биздин тишибизди коргоп туруучу бул шилекей да. Шилекей Аллах Таала ушундай шилекейди жараткан, баягы тишке сиңип, ал тишти бекемдеп турат. Ушундай минералдар чыгат шилекейдин ичиндечи, тишти бекемдеп туруучу да. Түнчүндө шилекейибиз баягы ооздун ичинде толук кандуу иштебей калат экен. Шилекей артка агып жүтө берет экен адамча. Ошон үчүн түнчүндө баягы тамак жеп алып туруп жатып ала турган болсо тишти жуубай. Таң атканга чейин баягы сыртындагы микрофлора, баягы бактериялардын бардыгы тишти жеп баштайт да. Ошондон анан кариес пайда болот. Албетте кечинде жууш керек. Эртең менен кээде унутуп калса, кээде жуубай койсо эчтеке болбойт. Эртең менен жуубай койсо эчтеке болбойт деп айтам. Чайкап койсо эле жетиштүү да. Эми обязательно мындай кечинде такыр унутпаш керек да. Бир жака барса дагы, бир жакта жүрсө дагы. Анткени бардык процесстин баары түнчүндө болот да. Ошол. Анан кандай тиш щетканы сунуштайт элеңиз? Катуу жумшак болуп бөлүнөт эмеспи? Ошолордун кайсынысы менен тишти жууса туура болот? Ар бир адамдын сезимталдыгы, тиштердин эмалдынын структуралары ар кандай болгондуктан негизи өзүнүн стоматологуна барып сураса жакшы болот да. Анткени ал туура щетканы совет берет да. Анткени адамдар түптүз эле жууп үйрөнүп алышкан. Бул тиштин эмалдарын кээде сүртүп коюшу мүмкүн. Мындайча айтканда кыйып салат да. Тиштин түптөрүнчү ал кийин проблемага алып келет, кийин кыйынчылыктарга алып келет. Ошон үчүн кээ бир адамдарга жумшак щетка керек, кээ бир адамга орточо жумшак, кээ бир адамдарга катуу щетка керек. Аны негизи стоматолог, тиш доктур өзү карап айтышы керек да. Демек ошондо тишти текшертип алып туруп анан туура жууган туура болот турбайбы анда? Ооба, албетте жакшы болот ошондо. Эң сонун, мына ушундай сиздерде дагы тиш боюнча суроолор болсо биздин экран алдында турган WhatsApp номерлерибизге SMS билдирүү калтырыңыздар, же болбосо экранда турган телефон номерге чалып өзү менен түз байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Анан айтсаңыз деги эле имплант койдуруунун кандай коркунучтары бар? Коркунучтары кайсылар ушул имплант койдуруу боюнча? Медицинада өзү абсолютный анан относительный деп коет. Кыргызчада бул такыр болбойт жана кылса болот деген эки термин бар. Абсолютный и относительный дегени бул кээ бирлерге такыр болбойт койгонго, кээ бирлерге койсо болот. Бир определенный условиялардан кийин ошол нерсени эгер пациент аткара турган болсо бейтап. Такыр болбойт дегени бул ар кандай жанагындай раковый ооруларды алып излучениеларды алса, сахарны диабеттин чоң түрүнө жетип кетсе, сахары мындай 10'дон ашып 12'ден ашып кете турган болсо да коюш кыйын болуп калат да. Аны эми адамдын ар бири өзүнүн келип бизден диагностикадан өтүп даярданышыбыз керек болот. Ошол учурда биз карайбыз да. Эми относительный дегени баягы койсо балким жакшы болуп кетет деген бул ар кандай баягы оорулардан кийин дененин жакшы болушун күтүп андан кийин же болбосо диеталардан кийин кээде сахар көп болгондо коебуз, бирок диеталарды жакшы кармап туура тамактануу бул жерде албетте туура тамактанууга көп маани берет. Кээде ушундай пациенттер келет,
Оозунда аяп айганда гигиена начар. Андай пациенттерге мен айтам. Биринчи сиз гигиенаны гигиена менен иштейлик, щетка, пасталарды туура колдонолуктагы, андан кийин гана мен сизге коем деп. Анткени имплант койсо эле жубай жүрө бериш керек деген түшүнүк кө жакын эмеспиз да. Ошон үчүн баягы койгондон кийин дагы анын гигиенаны көбүрөөк караш керек болот. Ошондуктан баягы барып деле баягы докторго келип, көрүп, сүйлөшүп, ошонун бардыгын биз даярдашыбыз керек болот да. Эң сонунан имплант койдурбай эле тиштерди калыбына келтирсе болобу? Имплант койдурбай дегенде баягы анын альтернативасы азыркы учурда жок болуп жатат да. Кеп тиш болуп атат, мына айтканда протез эле адамдар жасап кийип атат. Протез көптөрүнө жакпайт да. Негизи акыркы исследованиялар боюнча 90% протез кийген адамдарга протез өзү жакпайт. 10% адамга жагат экен да. Себеби бул дайыма ал түшүп кете берет, сүйлөп атканда ыргып кетиши мүмкүн, чайнаганда анчалык күч бербейт, анткени бүлөөгө бекит да алчы. Ошон үчүн аябагандай дискомфорт кылат да. Ошон үчүн азыр протезге караганда албетте имплант жакшы. Жана дагы бир нерсе бар, тиш аябагандай бузулуп калса деле баягы бейтаптар келип суранат да, эптеп ушул тишимди жасап бер депчи. Эптеп деген бул кандай десе, эптеп убактылуу эле болуп калат да ал нерсечи. Баягы бузулган тишти бекер убакыттын коротуп коет да, кайра жасатам депчи. Ошондой кеңеш бермекчимин. Эгер ошондой тиши аябай жок же болбосо аябагандай бузулуп калган болсо, жулдуруп эле албетте имплант эле койгон жакшы болот да. Ушу менен биргеликте эле ушул импланттын артыкчылыктары боюнча да айтып өтсөңүз. Импланттын артыкчылыктары бул эгер тиш имплант сөөккө катуу бекей турган болсо, бул акыркы изилдөөлөр менен ушундай катуу бекейт, аны тиштей кылып сууруп чыга албайсың да импланттычы. Тишти сууруп чыгарсаң болот, бирок имплантты оңой менен сууруп чыга албайсың. Аны четинде сөөктөрдү кесип атып чыгарылат да. Демек имплант аябагандай катуу сөөккө бекип калат да. Мындайчканда өсүп калат, чыгара албайсың да. Ошол Бренемарк деп аткан башында айткан изилдөөчү ошону байкаган да, баягы сөөктөн чыкпай калганчы, катуу жармашып калган. Ошон үчүн баягы туруктуулугу тиштен дагы бекем болот. Бирок албетте Кудай берген өзүбүздүн тишибизге эмне жетсин. Албетте өзүбүздүн тишибиз болгон жакшы. Тиш жок болсо, бул имплант жакшы альтернатива демекчимин да. Анан жаш ушу менен эле жаш куракка өлчөнөбү? Мисалы үчүн мынча жаштан үйдө коюлат, же болбосо мынча жаштан кийин коюлбайт деген сыяктуу болуп. Ооба, албетте 18 жашта сөөк катыйт, 18 жаштан кийин коюлат. Бул дүйнөлүк стандарт. 18 жаштан кийин 70-80 жашка чейин. Мен рекордумда 72 жаштагы апабыз койдуруп кеткен да имплант. Ошол 72 жаштагы апага койгон экенсиз, анан жыйынтыгы кандай болду? Аябагандай жакшы. Бирок баягы имплантты койгондон кийин биз күтүшүбүз керек болот. Эмнени күтөбүз десе, баягы сөөктү койгондон кийин өсүүсүн күтөбүз да. Сөөк өсүп, баягы имплантты кучактап калыш керек да, курчапчы. Бекем, ошондо бекем болот. Ошон үчүн көбүрөөк күтүш керек. Убакыт өткөн сайын ошол убакыт көбөйө берет. Мисалы, кол бут сынганда деле жаштардыкы бат калыбына келет, а карыган адамдардыкы жаш кечирээк калыбына келет. Бул естественно эме кандын барышына, анын кайра регенерация, мындай айтканда заживать эткен учуруна дагы тиешелүү болот да. Эң сонун анан ушул 72 жашка чейин койгон экенсиз, анан кош бойлуу айымдарга кандай кеңеш бере аласыз? Кош бойлуу айымдарга эртерээк койдуруш керек. Баягы боюнда болгонго чейинки учур жакшы. Анткени көп учурда, бардык дебейм, көп учурда биз антибиотик жасышыбыз керек болот импланттан кийинчи. Анткени бактериялар ооздун ичинде көп. Баягы бактерияларды каршы иштеп туруш үчүн антибиотик керек болуп калат. Ошондой учурларда боюнда барларга билгендей эле антибиотик жазган туура эмес да. Ошон үчүн баягы күтүп эле, бул эме плановый жана экстренный деп экиге бөлүнөт медицинадачы. Баягы пландап жасай туруучу процедураларга кирет да. Пландап же бул шашылыш эмес да. Экстренный баягы шишип ириңдеп атса жулушу керек албетте. Бул имплант баягы пландап
birinci karab sögün izildeyip andayın koyulatta. Şun için ringenge de tüşkünge olbayt. Bu yerde ringen luçları boyun duvarlarga ziyandı. Şun için biz implant koyurdu ringenge de tartavuz. Koygondon giyin de ringenge tartavuz. Şun için planirovane de pot bayağı boyunda bolgon koçeyin planda şun jasaş kerek de. Anan negizeli kança vaqtta jazap ötöt, kança vaqtta aygat? Ben bilişimçe bir 3 ayda ушундай убакта айгат болуш керек э? Ооба, туура 3 ай бул орточо эсепке алынган жана жанагындай айткандай эле жашка тиешелүү адамдардын баягы сөөктөрүнүн структурасына да тиешелүү. Анткени 4 түрдөгү сөөк болот. Баягы жумшак, бир аз катуураак, андан катуураак деген сыяктуу. Ошон үчүн ошо сөөктүн да структурасына тиешелүү баягы убакыт чечилет да. Кээлерге 5 ай болуп кетет, кээлерге 6 ай болуп кетет да. Эң сонунан ушул имплант койдургандан кийинки этап жөнүндө айтып берсеңиз. Имплант койдургандан кийин убакытты күтүшүбүз керек, баягы бекигенге чейин. 3 ай, 4 ай болобу? Бекип бүткөндөн кийин, андан кийинки бул үстүнө тиш салуу да. Анткени бул импланттын максаты үстүндө тиш салуу да. Üstüne tiş saluğa dağı bir 2 cuma, 3 cuma vakit getirt. Antkene al cerden kalıp alıp, şu implantın caygaşırısı cerden kalıbını alıp, bizden laboratuvarda işteki teknikleri veriyoruz. Alar tiş tiş asap üstüne koyup, biz burap koyuyoruz da. 3 aydan giyinki prosedurodan giyin dağı bir apriliyon vakit gerekti. Geveler gelişet, 3 aydan geldi, bütü. Ben kanat işim deyip de. Al kanday dese tiş ar bir adamga индивидуально мындай айтканда өзүнө ылайыктуу кылып жасалат да. Ошон үчүн мен ошону түшүндүрөм. Келиңиз, андан кийин анан биз калыбын алып өлчөп, анан балдар жасайт, биз анан коёбуз деп түшүндүрөбүз да. Ошол койгондон кийин канча убакытта бир сиздерге кайрылып туруш керек? Койгондон кийин биринчи 10 күндө келет, андан 1 айдан келет. Биз баягы рентген контроль менен карап турушубуз керек болот да. Имплант кандай өсүп атат, кандай заживать атат же. Негизи убактысыз болсо ай сайын келип турса жакшы болот. Анан деги эле азыркы учурда ушул биздин Кыргызстандагы өнүгүшү кандай ушул боюнча? Азыркы учурда 2010'дон тарта аябагандай көп өнүгүүлөр кетип атат. Башында имплант өзү система бизде аз болчу. Тилекке каршы Кыргызстан өзү имплант чыгарбагандыктан башка жактан көп келе баштады. Акыркы бул 2 жылда дагы 30'дан ашык фирма уже кирди да имплантацияга. Ошон үчүн албетте өнүгүшүн тилек кылмакбыз. Өзүбүздүн дагы балким имплантационный системаларыбызды чыгарсак кыргыздардыкычы жакшы болмок, арзаныраак болмок да. Баягы башка жактан келген нерсе Кореядан, Европа жактардан келет. Булардын бардыгы баягы кымбатчылык болуп кетет да ортодо. Ошон үчүн баягы көптөрү сурайт, имплант эмне себептен кымбат дегенде, мунун технологиялык жасалышы жана башка өлкөлөрдө жасалган үчүн бизде кымбат болуп кетет да. Эң сонун убакыт учкан куш демекчи, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып бара жатат. Сизге эркин микрофон берели, кыргыз элине болгон каалоо тилектериңиз, куттуктоолоруңуз жана кайрылууңуз болсун. Рахмат. Бул жерде өзүбүздүн динибиз болгон исламдан айтып кетким келип жатат. Абу Хурайра разияллаху анхудан хадис бар. Пайгамбар ислам айтканда, эгер дейт мен өзүмдүн үмөтүмө оорчулук болуп кетпегенде, анда ар бир дары аталгандан кийин мен мисвак менен дейт тиштерин тазалатмакмын дейт да, эгер үмөтүмө оор болуп кетпегенде дейт. Бул дегени баягы 5 маал бизге мойнубузга жүктөлгөн эмес тишти тазалоо. Бирок бул айтканы мындайча айтканда далалаты, ар жагындагы сөзү эмнени айтып турат десе, тишти жакшылап кам көрүү мындайча айтканда 2 маал эле эмес дейт, 5 маал жөнүндө айтып атат да. Ошон үчүн мен да ошол нерсени айтмакчымын кыргыз элиме. Албетте тишке кам көрүңүздөр, убагында көрүңүздөр, жаш кезден көрүңүздөр. Балдарыбызды дагы үйрөтөлү, ошого көндүрөлү. Баягы күндө көндүргөн нерсе жакшы да. Бул имплантка жеткизбейли деген максатта. Анткени биз дарыгербиз. Дарыгер болгондон кийин бир коммерсант болуп же болбосо ушул имплантты саталы деген максатта эмес. Албетте биринчи ушул имплантка чейинки нерселерди кыла турган болсок, эгер айла
айла жок ушундай бир процедура келип кала турган болсо, айла жок имплант коебуз да. А болбогон учурда албетте тишиңиздерге кам көрүңүздөр. Рахмат. Эң сонун алтындай болгон убактыңызды бөлүп келип бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ар дайым биздин элибиздин жылмайуусуна себепкер болуп жүрө бериңиз демекчибиз. Бүгүн бизде конокто тиш дарыгери Келдибеков Канчбек мырза болду. Сиздер менен коштошпойбуз. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар дейм.